чыгарылды. Чыккан небесинен. Максат айылындагы жергиликтүү тургундар чек арадагы абал бир нече күн мурда эле курчуй баштаганын айтат. Чектеш жердеги курулуш иштери эки элдин ортосундагы чырга себеп болду. Күтүүсүздөн чыккан октон адам өмүрү кыйылып, бир нече адам жаракат алды. Бул арада тажик тараптан 12 адам жаракат алып, 3 адам каза болгондугу айтылууда. Учурда эки тарапта тең окуяны басаңдатуу аракеттери жүрүп жатат. Çökeçe öldürüyorlar, saldırıktır, Moğol'u yıkılganda. Жатып, бул эмес. Позицияда турган. Өкмөт башчысы барган кезде жергиликтүү эл чек арага өзгөчө көңүл бурулушун талап кылышты. Кооптуу шартка байланыштуу көпчүлүгү жакын туугандарына көчүп кетүүгө аргасыз болушкан. Дагы бир бөлүгү Бешкенттеги мектепке жайгаштырылды. Азыр күчтөп, дагы күчтөп ушу чек ара маселесин чечишүү кызматкерлердин баарын ушул жерди билген, Лейлекте чоңойгон, Баткенде чоңойгон, түштүк жерин жакшы билген балдардын баарын алып атабыз азыр. Ал ушун тез арада чечелди. Учурда биз турган жер Кыргызстан менен Тажикстандын чектеш жери. Дал ушул жерде 100 метрдей аралыкта жол болсо, ал жолдун аркы бетинде Тажикстан тарап үйлөрү болсо, берки бетинде Кыргызстандын үйлөрү жайгашкан. Кечеги болуп өткөн атышуулардан улам бул жерде бир үй толугу менен күйүп кеткен. Кече күнү чогуш урушта ушул үйдү тажиктер өттөп жүгөрдү. Үй ээси бар беле? Үй ээси бетте жок, Бишкекте эле. Бала чакабызды адырга кырма-кыр зорго алып качты. Ок атышуулардан Максат айылындагы мектеп да жабыркаган. Бактыга жараша аткылоо башталган учурда мектепте эч ким жок болгон. Кечеги болуп өткөн окуялардан кийин мектепте ок атуу болгон. Мына ушундай калдыктарды көрүүгө болот. Мектептин терезелери, коридорлор ушул абалга келген. Максат орто мектебин оңдогонго чейин окуучулар коңшу жайгашкан Кулунду айылындагы мектепке убактылуу окууларын улантып турушат. Балдардын тынч окуусуна болбогондуктан бардыгы өздөрүнүн кошуна айылдарга барып, өздөрүнүн тууган тайата тайнесине барып, ага инисиникине барып, түнү менен буларды алып бардык. Азыркы убакта Максат айылында электр жарыгы жок. Бул трансформатор кече саат 7-лерден кийин ок атуудан ушундай абалга келип калган. Бул боюнча биз ушул жерде иштеп жаткан адистерден сурайбыз анда. Саламатсызбы? Саламатчылык. Мен ушул Лейлекресинин Кулунду участкасынын бөлүм жетекчиси болом. Кече кечки саат 8-лерде бизге звонок келген, ушу тополоңдон кийин бизде свет өчтү деп. Келдик, бирок келгенде караңгы болуп калган эле, солдаттар өткөзбөй койду. Бул жак тополоң. Элдин коопсуздугу үчүн эч кимди киргизбейбиз. Эртең менен келгенде ушу байкадык, бул жерде азыр бир 10дон ашык ок тийген жерлер бар да. Азыркы тапта окуя болгон күнү үйүнөн кеткен 700гө жакын тургундар кайрадан өз конуштарына келишти. Учурда аймакта абал туруктуу. Акбарат Алибаева, Шахрух Иминжанов, Ош Перим жаңылыктары.